Ассалому алейкум, туугандар, машалла. Афган кой сатыкка чыкты, туугандар. Көрүңүздөр, машалла. Козусу өтө светлый, мощный экен, караңыздар. Куйруктары ачык, тике. Бул агып калган куйрук жок, туугандар. Козуда деле, энесинде деле, карагыла. Ачык куйрук, туугандар. Эгерде кимде ким светлый болгон афган кой издеп жүргөндөр болсо, мына дал ушул койду сиздерге сунуш кылам, туугандар. Байкап, жакшылап карап көрүңүздөр. Жакса, азыр ээсинин номерлерин калтырабыз, ошого байланышка чыгып сатып алыңыздар. Бунун тиши канча болуп калды, ака? Эки тиштен төрт тишке өтүп атат. Эки тиштен төрт тишке өтүп атат. Азыр эми мындайча айтканда, бул биринчи баласы да? Биринчи баласы. Тишин ачып бир көрсөтүп коелу. Мына, көрдүңөрбү, мына эки тиштен төрт тишке сайып атыптыр, туугандар. Жаш кой. Мындан, иншалла, кудай кааласа, дагы жакшы жакшы көп жолу козуларды аласыздар, иншалла. Бул ана, көрдүңүздөрбү? Телефон номериңизди айтыңыз, ака. 554. 554. 94. 94. 05 05. 05 05 деген номерге байланышка чыга бересиздер, туугандар. Бунун баасын канча кыласыз эми, эң кызык жери? Баасын канча кылып бересиз? 56 болуш керек. 56га кылса, сразу бересиз. 56 болсо, сразу 56, 55ке. Немеден жолуна түшүп бересизби кичине? Жолуна ошо 1000 сом түшүп берем. 1000 сом түшүп бересиз, 1000 а? сом түшүп. Туугандар, козулуу кой, азыр өзүңөр көрүп атасыңар. Базардан деле, группадан деле. Козулуу койду 56 миңге коюп койду, туугандар. Эгерде ким алыс жактан чыккан болсо, связьга жолуна 1000 сом түшүп берем, 55ке шытыр алып кетсин деп атат, мына, туугандар. Жеп-ичи, ден соолугуна жооп бересиз. Жооп берем, адрес полный жазып беребиз. Адрести полный жазып беребиз деп атат, туугандар. Андыктан шашылыңыздар, ушул койго успеть этип алып калыңыздар, туугандар. Мындай баада чыга бербейт, өтө жөндүү чыкты, туугандар.